Ыйык Орозо айында жер-жерлерде кайрымдуулук иштери уланууда. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен биргеликте Ислам айым нуру кайрымдуулук фонду жана Мутакаллим прогрессивдүү айымдар коому Бишкек жана Чүй региону боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарга бөбөктөргө арналган кайрымдуулук иш-чарасын өткөрдү. Allah razı olsun şu büyük dastarkondorun, şu meyman dostluğun daima şu tip görsetip duran, daima Allah razı olsun eşiğin açın koşun. Мындай иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп келет. Негизги максат мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды коомго аралаштыруу, майрамдык маанай тартуулоо экендигин баса белгилейт уюштуруучулар. Ар түрдүү адамдар менен биргеликте ооз ачыруу аземи болуп жатат. Бүгүнкү биздин ооз ачыруубузга жакындан колдоо көрсөткөн Ислам айым нуру коомдук фонду жана Мутакаллим аялдар коомдук фонду болууда. Булардын колдоосу менен бүгүн биз өлкөбүздөгү мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, бейиш балдарына жана алардын апаларына ооз ачырып жатабыз. Бул Рамазан айы берекенин айы, Рамазан айы берешендин, кайрымдуулуктун, боорукерликтин айы дейт. Жана ошондой эле Рамазан бул мындай бир шан шөкөттүн, бир өзүнчө эле бир ар күнү майрам болгон ай болгондон кийин ушул коомубуздун бардык катмары ушул майрамдын маани маңызын түшүнүп жетсин, анын берекесинен, шарапатынан бардыгы даамсызсын деген максатта ошондой дасторкон жайып, ушул бейиш балдары менен биргеликте дасторкондо отуруп, ооз ачып, аларга мындай кызыктуу оюн зооктарды уюштуруп, апаларына ушул диний бала диндеги таалим тарбия, бала тарбиянын маңызы жөнүндө айтып берип, максат балдардын көңүлүн көтөрүү, энелерди эс алдыруу. Мына ушундай эки иш-чара биргеликте өтүп жатат. Учурдан пайдаланып бардык бүгүнкү ооз ачарды уюштурууга демөөрчүлүк кылган бардык жарандарга ыраазычылык билдиребиз. Алла өзү билет. Бардыгынын жакшы сыйлык жазаларын беришин тилеп кетмекчибиз. Ооз ачыруу кечесинде бөбөктөрдү жана кечинин катышуучуларын улуу Рамазан айы менен жылуу куттуктаган дин алымдары кандай гана болбосун адамзатка берилген абал Аллах Таала тарабынан берилген сыноо экендигин айтып, ар бир сыноонун артында жакшылык бар экендигин айтышат. Муктаж адамдын, оорулуу адамдын кадырын өзү гана билет. Айтылат, ар бир адамдын башында алтындан тажы болот. Аны ооруган адам гана билет дейт, ооруган адамдын көзүнө көрүнөт дейт. Ошого окшоп Кудай Таалам ушу ооруган адамдарга өзү ден соолук берсин, ушу муктаж болгондорго кайрымдуу адамдарды Кудай Таалам Кыргызстаныбызда көбөйтсүн. Сиздер ошого мына өрнөк болуп, үлгү болуп атасыздар. Бул иш чараны дарын кененденсеңиздер иншалла көп бир жакшылыктар болот. Качан биз бир мусулман экинчи мусулмандын кызматында жардамында болсо Аллах Таала анын жардамында болот дейт. Көптөгөн маселелер бар, сиздер жакшы билесиздер. Кудай Таалам сиздерге жар болсун. Ифтарларыңызда, розаларыңызда кабыл болсун урматтуу туугандар. Рамазан айынын өзгөчөлүгү бул ар бир адамдын кылган ибадаты, бейиштин эшиги жабылып, ошол башы ийбеген жин шайтандар байланат. Ошон үчүн бул айда биз ошол соопчулук иштерди кылып алганга бул чоң мүмкүнчүлүк да биз үчүн. Анткени бардык адам пендеси ошо бейишке кирейин дейт. Ошо бейишке кириш үчүн ошол кадыр түндүн өзгөчөлүгү Куран түшкөн. Экинчи да өзгөчөлүгү бул ошол Лайлатул Кадр Рамазандыкы. Ошол 83 жыл ибадат кылган түнгө барабар. Ошон үчүн ошол түндөргө да Аллахым бизди жеткизип, соопчулуктарды жыйып, ошо эки бейишке киргенге насип этсин. Уюштуруучу тарап аталган иш-чарага колдоо көрсөтүп, ар тармактан салым кошкон инсандарга ыраазычылык каттарын тапшырды. Турсунова Сидра айымды чакырабыз. Чоң рахмат сиздерге дагы. Ушундай эле ыраазычылык кат менен сыйынат биздин бөбөктөрүбүзгө өзгөчө салым кошуп жүргөн айым Милита Мадалиева. Алтындарым, биздин малдарды сыйласаңар, бизди сыйласаңар, деди Кудай сыйласын. Кудай сиздерди өмүр берсин. Эч качан оорубагыла. Кудай бизге эмки шүгүнчүлүк кылып, эмки ушул Рамазан айында жолушканга чейин баарыбыз аман бололу. Балдарыбыз аман болсун. Кудайым берген балдарым бар. Biz Kudayım süyüğü dinlenirken biz apalar, bu şuna çıdamkayı vergen bizken.